100 гектар жерге өздөштүрүп бадам эгилип жатат. Рахим Турпаев Мурас айылындагы багбанчылык менен алектенген кишилердин бири. Ал бадамдын сырын бала кезинен жакшы билип, кошуналарына дайыма кеп кеңешин айтып турат. Анткени Мурастын табияты бадам өстүрүүгө ыңгайлуу келип, мурдатан эле бул айылда короосуна бадам өстүргөндөр көп. 500 түтүндүү айылда эгин эккенге сууга суу жок. Жаштар жапырт эле миграцияга чыгып кетишет. Баягы деңиз деңгээли, табигаты, шол дарактын өсүп өнүп кетишиге шарт түзүп берет экен да. Ошондуктан шаар эме болду да, тандалып алынды. Айылга жакын болгондуктан баягы мал кышын жазын шаарда болот эди. Анан жайыт жер баягы такырга айланат экен да. Такыр болуп көп жерлер бузулуп кеттир. Жаңы көчөт эгип жүрүп өзүбүз да эми көрдүк. Баягы сел ара, баягы жуан жук, ошондой жерлер көбөйүп кеттир. Көрсө мынетте адистер айтып атат, 10 жылда дагы кайрадан мурдагыдай болуп жайга келип кетет шу жерлер дейт да. Азыр эми көчөттө отургузуп бүттү, эрте бүгүн айландырып тосса сымтору менен анан жакшы болуп калат. 3 жылга чейин карайт, анан 3 жылдан кийин элге өткөрүп берет да. Табигатка дагы өз калууга келишиге жардамы тиет экен, анан мына ал бадамдар мөбөгө кирип берсе, элге баягы семейный бюджетке, экономикага жакшы таасир болот да. Ошентип Лейлектин Мурас айылына бадам өстүрсө болот деп коңшулаш Өзбекстандан 25 000 данадан ашык көчөт алып келинип отургузулган. Ал тамчылатып суугарылат. Түшүм алууга мүмкүн болгондон тарта айыл тургундарына бөлүнүп берилет. Андай болгондо бозоруп, чаң сапырылган 100 гектардай талаа кирешелүү бадам токоюна айланмакчы. 100 гектарга Азербайжандын кагаз деген, акбар кагаз деген сортун алып келип отургузуп атабыз. Бул сорт Ташкенттен алынды. Ташкенттен Мирмахмуд Миржаев деген академиктин атындагы научно-исследовательский институт бар экен. Ошол жерге барып көрүп, үйрөнүп, кесиптери менен анан кийин ошол жерден атайын 25 000 төз көчөт алып келип отургузулуп бүттү. Бул проект 3 жылдык проект менен келген. 3 жылдан кийин биз муну бардык нерселерин аткарып, оруудан арылтып, өстүрүп, түшүмгө кирген күндөн баштап биз өкмөткө өткөзүп беребиз. Программа боюнча бул элге бөлүнүп берилет. Келечекте бул бадамдын түшүмдүүлүгү 1 гектар 1 миллиондон кем эмес түшүм берет. Негизинен 8-9 жылга барганда бул 3 тоннага чейин түшүм берет. 1,5 миллиондон кем эмес ушул жерден эл пайда көрөт 1 гектарына. Айылдагы эгин эгүүгө ылайыктуу жерлердин баары кайракы айдалат. Айылдагылардын негизги тиричилиги мал чарбасы жана килемчилик менен өтөт. Эми бул долбоор ишке ашса, айылдыктар үчүн кирешенин дагы бир булагы болот. Бадам көчөттөрү куурап же мал жандык тебелеп салбаш үчүн айланасы бүт тосулат. Жергиликтүүлөрдөн 10 киши жумуш менен камсыз болот. Кең талаа айыл өкмөтүндө 240 үй бүлө, жакыр үй бүлө боло турган болсо, ошондо 200 үй бүлөнү жакырчылыктан чыгарабыз. Эгер элик соттан бөлүп берсек, менин оюмча ушул толук эле жакырчылыктан чыгарабыз деген ойдомун. Азыркы күндө ушул иш башталды, 10 жумуш орун түзүлдү. Бүгүн уже 10 жумушчу адам иштеп атат. Бул жерде бир 10 жыл, 20 жыл мурун эле бадам болгон да, жапайы бадамчы. Азыр ушул биздин именно Мурас айылы бадамга шарты туура келе турган айыл да. Азыр мында тегеректи карасаңар да бүт мына огороддордо бадам эгилген да. Мурастагы 100 гектар талааны бадам токоюна айлантуу үчүн 44 миллион сом каржылык колдоо болду. Бул демилге натыйжасын берсе, башка айылдарда да ишке ашыруу пландалууда.